Салам, достор. Зар болдум дегендерди өткөндө аккордеондон көрсөттүм эле. Азыр комус менен 3-чү томдон көрсөтүп берейин. 3-чү том ля, си, до, ре, ми, фа. Жана ачык ми, лялар дагы колдонсок болот. Ошо менен бул жерден негизинен 7 нотаны колдонобуз. Ми ачык, ля, си, до, ре, ми, фа. Эми зар болдумду ырдап көрөлүк.